Ассалому алейкум, урматтуу достор! Эсиңиздерде болсо, мындан бир нече күн мурун кичинекей бир Рамазан деген инибиз «Мен акча топтодум эле, ошол копилкаман топтолгон акчаны алып кетиңиз» деп видео кайрылуу жасаган. Биз ошол Рамазан инибиздин 21 000 сом акчасын жана ошондой эле Россиядан, Чита шаарынан 87-жылкы жигиттердин келинчектери топтогон 21 000 сом акча, ошол Рамазандын жана ошондой эле ошол Россиядан келген акчага мынандай дем алдыруучу кислородный концентраторду биз Таш Көмүр шаарына алып келип олтурабыз. Аманатыңыздарды мына ушул ооруканага жеткирип бердик. Рахмат, мынакей ушул Рамазан инибиздин, ушу кичинекей баланын ушундай акча тогултуп, Чита шаарынан дагы келип, бүгүн биздин мына Таш Көмүр аймактык ооруканасына кабыл алып отурабыз. Терең ыраазычылык билдирем ушул балдарга. Ушу бүгүнкү күндө Таш Көмүр шаарында мына оорулар жатат. Ушу ооругандарга негизинен ушул аппараттын жардамы тиет. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Бекем ден соолук, иштерине, окууларына ийгиликтерди каалайбыз. Дайыма жакшылыктар боло берсин.